vardı, ilki bütü babam vardı. Ova, buyursa oku büktüm. Uşul kızlarla ten trenerlik edeyerde okursunu, iki ay oku büktük. Buyursa ayakta kaldı. Uşul sizge soruğuz barile. Uşul ben başında uşul kurska okurdan aldım. Kanday elem, cana uşul kursu oku bütkönünden ken kanday oldum. Uşul ben özgü çocuklardı, baykadınız bu. Rahmat. Эң негизгиле мен ушул долбоорго биздин мектеп жана менин кызларым кирип калгандыгына абдан ыраазымын, абдан кубанычтамын. Биз жаңылдык, жаңы жака багыт алдык. Ушунун дагы бир жолу рахмат айткым келет. Ошол кыздарды колдойбуз жана коргойбуз кыймылдын жетекчиси Доуранов Мырзабай агайга терең ыраазычылык билдирем. Рахмат агай. Жана силерди окуткан жалпы тренерлерге да ыраазычылык билдирем. Анткени силер дагы бир текше көтөрүлдүңөр, ушунча кыздын арасынан суурулуп өстүңөр, билимдер алдыга өстү. Ал эми сага келсем, сен дагы Асима бир аз тартына тилең. Сабакта доскага чыгып айткандагы тартынган менен элдин алдында бир нече тренинг өткөргөндө тартынган бул өтө чоң айырманы жаратат. А силер ушул барьерди жеңдиңер. Чоо Гүлнүр экөөңөр эң жакшы сабактар өтүп атыңар. Ушунча 100-дө 200-дө кыздарга этап-этап менен сабак өтүү бул өзүнчө чоң бир эмгек талап кылат. Силер ошону жеңдиңер, маалыматка ээ болдуңар, кубанычыңар өстү. Мен ойлойм, силерге мен оң деген бааларды коем, экөөңө тең. Жана силерден көптөгөн ийгиликтерди, тең тренери болуп жеңишиңерди күтөм жана тилектешмин. Рахмат. Рахмат, эчке, сизге да чоң рахмат. Ушул кыска дагы бизди сунуштарыңызга чоң рахмат. Рахмат.